Ассалам алейкум, урматтуу Манас ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Ушул байкебиз аябай көйгөйлүү маселе менен бизге кайрылып турат. Ошол абанын немесине бир жаштарыбызга айткан бир советин угуп койсок деп ушул видеону чыгарып турабыз. Ассалам алейкум, аба, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Ошо кечинде болгон жаштардын дальний жагып келип аткан, дальнийге кызыгып аткан ошол ой пикириңизди айтып кое бериңиз эмчи, кененчи, ушу жаштарыбызга кайрылуу видео ролик экен булчу. Эй, урматтуу жаш неме, шоферлор, мобу жолдо жүргөндө жол эрежесин жакшылап карайлык, айрыкча мынау түнкүдө. Эми мынау жаштар неме болот экен, жаш өткөн кишилер өтө эле кыйналып калды. Эми баарында силерде деле мындай убакыт сааты келет, көзүңөр сылап ошону ойлонгула. Кечинде келе айтсам, бир иномарка экен, эми билбей калдым кандай машина экенин. Дальний менен келип, аз келгенсип, эки үч жолу өчүрүп, жандырып жүрдү эле, эчтекени көрбөй калдым. Айлам кетип, ошол жерге токтоттум. Келаткан жерде тормоз этсем, аркамдагы Матиз келип, аз калды мени уруп алышка. Анан кыйкырып, экөөбүз кичине эме болдук. «Эй, укам, — дедим, — мен көрбөй калдым», — десем, ал да туура түшүндү. Туугандар, туура түшүнгүлө, мени жаман көрбөгүлө, жол эрежесин сактагыла. Өзүңөргө, баардыгыбыздын ден соолугубуз керек. Бул жол коопсуздуктары бүтүн ушу жол эрежесин сактаганыбыздан чыгып атат. Азыркы жаштарыбыз. Азыркы жаштар мынакей машинаны эми мындайынча кеңейтип айта турган болсок, Россиядан барып иштеп туруп, акчаны алып келип атат, шарт машинаны алып минип алат. Ал окуйбу, окудубу, кудай билет. Праваны дагы. Праваны сатып алгандар көбөйүп кетти, көбөйүп кетти эмес, толук эле болуп калды десең эле болот. Ошону майли, сатып алсаңар эле майли, эрежени сактап жүргөнгө аракет кылгыла. Өзүңөрдүн коопсуздугуңар, өзүңөрдүн ден соолугуңар, өзүңөрдүн өмүрүңөр. Ушул тууралуу көп адамдардын өмүрү кыйылып атат. Дальний келаткан. Дальныйда жүргөнгөндө, түнкү жүргөндө обязательно неме кылыш керек: машинанын келатканын көрүп туруп, моргать кылып, ближнийге алып, дальний, ближний толук эрежеси менен жүрүш керек. Өтүп кеткенге чекти дальнийди жакшы, кээ бирлер ушу 5-6 метр калганда жагы берет, ошондо көзүң талыта коет. Мынакей, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары, ушул байкенин сөзүн колдоп, лайк басып, видеону толугу менен таратып койгонго аракет жасаңыздар. Рахмат, аба, сизге. Ишиңе ийгилик.